Машалла, мына, туугандар, караңыздарчы, курбандыкка семиз семиз, жалпы саны 100 баш. Биз менен болуп туруңуздар, алдыда бүт маалыматты алып беребиз, сурайбыз, бааларын айтабыз, достор. Баардыгы семиз, 8 ай байланган. Мына, достор, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Мына, достор, бирөөсүн кармадык. Мына, көкүрөктөрүн көрүңүздөр, мына, семиздигин көрүңүздөр. Мынакей, семиз экен, куйрук баштары, достор. Алдыда таразага дагы коюп беребиз сиздер үчүн, таразага. Туугандар, мына, тишин ачып койчу. Мынакей, булар тиш буза элек экен, туугандар, вообще. Мына, көрүңүздөр, кыймылдай элек экен, тиш жара элек экен, туугандар. Бүт баардыгы козулар экен. Мына, көрдүңүздөрбү, нольдо турат. Мына, көрүнүп атат сиздерге, нольдо турат. Мынакей, биз азыр бутун байлап туруп, буюрса, тартабыз. Мына, туугандар, койдук, 81 болуп атат. Мынакей, 81 килограмм чыкты живой веси. 60% ушул эт берсе, эсептей бересиздер өзүңүздөр. Мындан дагы оорлору да болушу мүмкүн ичинен, 100 баштын ичинен. Мына ушундай, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 28-май 2025-жыл. Туугандар, карап көрүңүздөр, курбандыкка ушул жалпы саны 100 баш кочкорлор сатылат. Жапжаш, тиш буза элек. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, мынакей, ак кочкор түрүнөн бар экен, кулактары бүтүн бүтүн. Карап көрүңүздөр, буларды 8 ай байлаптыр, 8 ай откормдо туруптур, туугандар. Мына, семиздигин көрүңүздөрчү, мынакей, мына, охо, машалла, машалла. Мынакей, узундугун көрүңүздөр, мына, семиздерин көрүңүздөр, семиз экен баардыгы. Бул кочкорлор семиз семиз. Турган адреси боюнча айта кетсек, достор, мынакей, Бишкек шаары, Аламүдүн району, село Ленинскийде. Туугандар, карап көрүңүздөр, Аламүдүн базардан 15 мүнөттө келесиздер, Дордойдон бир 12-15 мүнөттө келесиздер аяктан дагы машина менен, туугандар, жакын. Мына, бүт баары кочкор, достор, мондайлар да бар ичинен. Мынакей, семиз экен булар да. Охо, байлаган, 8 ай байлаптыр. Ичинде меринос да бар экен. Мынакей, куйругу жок меринос, холестерин жок деп коет го ушундайларды. Туугандар, караңыздарчы, жалпы саны 100 баш, достор. Мына, бул жагында дагы бар, азыр аралап аралап көргөзүп беребиз. Мынакей, кулактары карасаңыздар, бүт бүтүн. Мына ушундай, мына, муну көрүңүздөр, жакканын аласыздар, туугандар. Мына, телефондон ишти бүтүрсөңүздөр болот. Курбан айтка сойгонго мына ушул кочкорлор, достор, баардыгы кочкор. Аралап аралап көргөзөлүчү. Мына, куйруктарын көрүңүздөрчү. Мына, куйруктуу алам десеңиздер, мына, куйруктары менен чоң чоң. Куйругу жоктордон алат элем десеңиздер, мынакей, куйругу жок мериностор бар экен, достор. Мына, семиздигин караңыздар, семиздигин. 8 ай байланыптыр, достор. Мына, эми ары бери жүгүрүп качып атышат. Мына, достор, бирден эле алат элем деген бир туугандар болсо, бирден деле сатат экен байкем. Анан дүңүнө алам деп ойлоп жаткан бир туугандар болсо, дүңүнө дагы сатат экен, туугандар. Номерлерин коебуз, чалып, байланышып, сүйлөшсөңүздөр болот ал жагын. Мынакей, 100 баш жалпы саны, достор, туугандар. Айда, айда, мындай көргөзүп берели эми сиздер үчүн жакыныраак кылып. Мынакей, семиз, байланган, даяр. Мындай кичинекейлери да бар, чоңдору да бар арасында. Булардын бааларын айтайлы, туугандар. Бааларына эң кызыгы, эң керектүү баасы, туугандар. Мына, баасын байкем 20 000 сомдон 27 000 сомго чейин койду. Мындай чоң чоңдору бар, мына, чоң, көрдүңүздөрбү? Мына, базарларда деле 25тен өйдө болуп атат. 20 000 сомдон 27 000 сомго чейин. Машалла, машалла, туугандар, лайктан басып, мал чарба көрөрмандарга бөлүшүп койсоңуздар, балким, ушундай курбандык алам дегендер болсо, мына, кочкор дагы жакшы экен. Чалып, байке менен сүйлөшүп, жолдун боюнда, Алматинский көчөдө, буюрса, келип алып. Мына биз себепкер болуп калабыз, туугандар. Алсаңыздар болот курбандыкка. Мына момундай дагы козулар бар. Мына бул жерде өтө кичинекейи деле жок экен. Ошо 20 000 сомдон 27 000 сомго чейин койду байке. Мына көрүңүздөр, кош, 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 машалла, туугандар. 100 баш жалпы саны. Дүңүнө дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Мына караңыздар, карап көрүңүздөр, достор. Момундай дагы бар экен ичинде, достор, туугандар. Мына ушундай болду, көрүңүздөр. Мына момундай кочкор да бар экен, мүйүздүү, кулагы бүтүн, аркар экен да, мүйүзү аркар. Мына меринос, ох, семиз, өтө жакшы экен, туугандар. Эң кичинеси менин көзүмө ушул көрүнүп атат. Мынау бул деле мындай өтө деле кичине эмес, бирок мынакей 20 000ге ушулар болсо керек. Ал жагын сүйлөшөсүздөр, туугандар, бааларын. Мынакей бияк жагынан дагы көргөзүп берейин, туугандар. Көрүңүздөр, видеого тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр, сиздер үчүн оңой, туугандар. Мынакей, мына, достор, көбүрөөк алам десеңиздер, мисалы, доставкалар кандай болот экен деп ойлосоңуздар, доставкалар болот экен, туугандар. Ал жагында эч маселе жок экен. Анан мен этажда турат элем, кандай болот, бир союш жагынан ойлонсоңуздар, союп да берет экен, достор, туугандар. Мынакей баардык шарты бар экен да, союп да берет экен. Ал жагын сүйлөшөсүздөр, телефондоруна чалыңыздар. Мына, туугандар, 100 баш жалпы саны. Азыр бул жерге тыгылып тыгылып калды булар. Көрүңүздөрчү, мына чекеден көргөзүп берейли. Мынау куйруктуу мощный экен, туугандар. Мына баардыгы семиз, 8 ай байланыптыр, 8 ай жемде туруптур. Не деген убакыт, достор! Мына даяр. Азыр 20 000 сомдон 27 000 сомго чейин. Баасы деле мындай өтө кымбат эмес, жөндүү баа десек деле болот, туугандар. Мына могуну көрдүңүздөрбү? Мынакей, мына, туугандар, бирок чынында семиз экен. Мына 35 килограммдан 45 килограммга чейин таза. Мына таза эти, тушасы, живой вес эмес, достор. Мына чыгат экен 35тен 45 килограммга чейин. Ушундай болду, туугандар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Курбан айтка мына даяр ушундай кочкорлор сатылат. Чалып, байланышып, дүңүнө дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Ал жагын тарткым эле келет, бирок убакыт деген убакыт экен, достор. Мына көрүңүздөрчү, базарда жүргөндөй болуп атам го, мына Сокулук базарында жүргөндөй, туугандар. Охо, ар бир үйдө ушундай кочкорлордон болсун демекчибиз, достор. Мына курбан айтка каналды колдоп, лайктан басып, катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, катталып көрүңүздөр. Ушундай нерселерди биринчилерден көрөсүздөр. Эгер катталбай көрө турган болсоңуздар, бир күндөн кийин ушул видео барып калышы мүмкүн. Андан кийин уже балким сатылып кетти дегендер болуп калат да. Ошон үчүн катталып көрүңүздөр, туугандар. Бишкек шаарынан көрдүңүздөр, Ала Мүдүн району, село Ленский, достор. 100 баш жалпы саны, машалла. Туугандар, достор, мынакей Алматинка көчөсү. Бул жагы Ала Мүдүн базары, Дордой жак. Бул жагы болсо, мынакей, өзүңүздөр билгендей, Кордай таможня жакта. Ушул адресте, достор, мынакей койдон башка дагы эт алам десеңиздер, тайдын эти да бар, уйдун эти да бар ушул жерде, туугандар. Тайдын эти чучугу менен 15 килограмм ала турган болсоңуздар, ичине эки чучук кошулуп, баасы 600 сомдон болот. Мына номерлерге байлансаңыздар, адрес боюнча айттык, түшүндүрдүк. Мубарак деген мынакей эт, мясо дүкөнү, туугандар. Келе бересиздер, достор, жолдун боюнда, трассанын. Туугандар, видеого лайкты басканды, бөлүшкөндү унутпаңыздар.